Birinci zakaz 19 minuta 1062 рубль. Ассаламу алейкум жигиттер, туугандар, карындаштар, сиңдилер, эжелер, апчелер. Мен жумушка чыктым. Бүгүн пятница. Пятницадан субботага караган түн. Элдин баары эс алып жүрөт. Дегичи болбой 1,7 километр менен 1,38 коэффициент менен заказ түштү. Бүгүн пятница, экономго түшкөндө эле заказдар ырыйт го дейм. Плюс коэффициент эми күйүп келатат. Эми коэффициент дегенде деле кыйраткан баалар чыкпай эле. Ошентсе деле бүгүн иштеп көрөбүз. 12 саат иштегенге аракет кылам. Канча километраж жүрдүм, канча бензин кетти, бүт баарын аягында итокко чыгарып коем. Анан кийин мен билген опыттардан бөлүшө кетсем, ошибкалардан, бульварный кольцолордо именно оң жакта велосипедтин полосалары турбайбы? Анан биз парковкада место жок болуп калганда заказды машиналарга мешайт этпеш үчүн оң жакка токтоп алабыз да, ошол полосаны эметипчи, тебелеп. Ошол полосага 1000 рубльдан штраф келип атат. Мен калп айтпасам бир 2 жолу алдым да. Ушул бульварный кольцодон. Дегеле бульварный кольцодо эмес, башка жактан деле ошондой полосаларды кескенде абайлагыла эмес, эми кеспегенге аракет кылгыла. Ошондой эле лизингке машиналар чыгып атат. Лизинг боюнча, выкуп боюнча машинага интерес болсо, азыр соляристер пока стопто турат, 1-2 күндө чечилип калат. Машинанын баалары кымбаттап атат. Бул жөнүндө дагы роликтин орто жагында шашпай сүйлөшүп айтып берем. Ошондой эле абайлачы, киши центрда толуп тура экен. Ошондой эле таксопаркка кошулганда унутпайбыз. Телефон номерлерин баары ылдыйда, баарын деле билип калдыңар окшойт. Комиссия 1,5%. Ошондой эле азыр Яндекс тарабынан выплаталар негедир задержка болуп атат да. Мен деле го деп ойлоп атсам, парк иштеткен балдар менен сүйлөшсөм, аларда дагы ошо сумманы не полностью жиберип, ошондой кичине бир проблемалар болуп атат. Мен чалып сурасам, межбанковый переводы кичине задержка болуп атат, ошону оңдогонго аракет кылып атабыз деп бир нерселерди айтып атат. Ошентсе деле кошулганды унутпайбыз. Пассажирга келип калдым 1 минута. Мына жаңы эле айтып аттым эле, мисалы менде азыр ушундай ситуация болуп атат. Парковкада бир место болсо өлөйүн десем, бар экен, таптым. Никитский бульвар 25-тен Нижегородская улица, Рязанский проспект, билесиңер да. Эми чыгып пассажирди күтөлү. Телефонду алып алайын, может мага чалып калаттыр. Здравствуйте. Нижегородская 32. Да. Пожелание по поездке? Да, можно подключиться к Wi-Fi. Ой, блядь. Bluetooth? Все. Температура довольно комфортная. Вашего настроения. Все. А что там не работает у вас? У вас Bluetooth включен, да? Да нет, я про зарядку. Зарядку? На iPhone? Да. Красный шнур попробуйте. Красный? Да. 3 штуки. Прям вообще. Нет, тут отдельная красная провод. Вижу, все. Ну и главное пожелание. Бинго, спасибо. Сейчас я подконнекчусь. Что нам там ехать по времени? 20 минут. Так, жигиттер, экинчи заказ 1221 рубль. 20 минута бул дагы. Нижегородская жака келип калдым. Коэффициент сонун күйүп калыптыр. Эми жумуш башталды саат 11-де, кечки 11-де.
Поселение Филимоновское. Да. Ага. Пожелания по поездке. Ага. Радио оставить? Да. Зарядканын барын эле эметип алышат, жерге ыргытып элечи. Неудачный заказ болуп калды. Неудачный заказ. 45 минута 2050 рубльга. Бул замкат чыгып кетип калдым да. Мен ойлоп аткам, нормально эле берсе керек депчи. Көрсө окшошпой калды бул жагы. Ладно. Комментарийде жазгандай. Сен вообще бир дагы ценникке ыраазы эмессиң го, бүтүп баарын эле налый бересиң деп жазып аткан эле өткөндө. Конечно, налыйсың деп, эми өзүң иштеген акчаңды билип атсаң, мындай өзүң да кичине балыш керек да. Берген бааны эле ташып эле ошого ыраазы боло бербейчи. Конечно, шүгүр деш керек. Бирок мындай расстоянияга опасно. Не то, что опасно, арзан, да, блин. Так, кеттик. Дальше. Сейчас я вам открою. Папа, спасибо большое. Жаман түпүт еттим, блин, московский жактан чыгып келатып, вокзал жакка кирип кетсем го, эмнени ойлонуп бараттым билбейм. 29 минута 1343 рубль. Центрде коэффициент кайнап атса, мен каякта жүрөм айтайынбы? Биякта эле коэффициент бар экен бирок. Как ни странно. Вау, жигиттер. Это чё за шок, дейт го? Багарян, брат, от души как бы, да? Ты меня прям выручил, да? Я-то думал, ты мындай жөн эле пантавчик окшойсуң го дегем да. Поездкасы болсо. Здравствуйте. Здравствуйте. По-моему, машину перепутали. Почему? А у меня вообще заказ нет сейчас. А у вас 550 номер? Тогда. Я просто сейчас завершаю, поэтому не вижу ваш заказ. Ну я сижу правильно. Да, все правильно, да. Я просто только завершил заказ. Простите, можно, пожалуйста, подключиться? Да, Чапаевский переулок, да, внутри? Там я только неправильную точку поставила, там нужно к первому КПП, я надеюсь, мы там найдем все. Сразу подскочу. Багарянды айтып атып, линиядан чыкпай калып, по цепочке заказ түшүп калган да. Анан кийин по цепочке заказ түшүп калып, интип отурсам эле көрдүңөр го, тиги келип отуруп калса таң калып калып атпаймынбы, жөн эле бир кыз келип отуруп калды го деп. Жана Багаряндын поездкасы 475 рубль болчу. 2000 рубль маяка тарс этип акырын, аккуратно коюп койду го. Аккуратно, технично. Ушундай эле пассажирлар болуп турса гана, 2000 рубльдан 500 рубльга поездка кылып, мен жаман эме болуп аткам мындай. Жөн эле тиги кыздын көзүнчө эле эметип алган окшойт депчи дейин десең, бирок гостиница Украинага бараткан да. Анан гостиница Украинага жөн эле понт менен баратса да, жөн эле кишилер бара бербейт да, качы. На этот? Все, понял. Так, жигиттер, саат ровно дебедим, 2-ден 18 мүнөт өттү. Ровносы жок эле. Эме жакка келип калдым, Савеловский вокзал жактагы
Новодмитриевскийда высоткалар бар го. Ошол жакка алып келип бир кызды таштадым. Жакшы расстояниясы канча 11 километр, 20 минутта келдик. Поездканын баасы болсо 1805 рубль. Анын ичинен Яндекс 526 рубль комиссия алып келиптир. 20 минутада 1278 рубль таптырмын. Өтө жакшы го дейм. Айтасыңар, арген алый бересиң деп. Коэффициенттер жакшы эле күйүп турат трешканын ичинде. Бирок курсактын коэффициенти да жаман жестко күйүп атат да, ошондуктан азыр бат-баттан тамак иче коеюн дагы. Бат-баттан меселе шашпайлы ичем. Жумуш деп жүрүп өлүп кетели туурабы? И так организмдин баары өлүп атат. Ар кайсы нерсени жей берип, иче берип. Ошондуктан шашпай, мындай нормальный плотный питание кармамаса, бирта стептер на старте го. Всё, тамак ичип чыга коеюн, анан кайра көрүшөбүз. Бул коэффициенттер кое бербей атат да ичиненчи. Бирок эшекче эле иштеп коюп турмун чын. Өзүмдү өзүм мактабасам мени ким мактайт турабы? Эң биринчи заказды канча эмне мындай эме кылып, мындай загадка кылып, итокту аягында чыгарабыз, анан аягында көрсөтөбүз деген, ал правиланы ким чыгарган дейм да, негизичи билбейм. Эң биринчи заказды 22:33 алгам. 10 алгам деп койчу, 10дон отурлайм жакта дос бала келатат, тамак ичип чыга коюн. Жигиттер, курсак тойду. Казан кебаб кирип кетти ичке. Саат болсо 3дөн 14 минута өттү. 3дөн 14 минут өттү. Мен эмнени айтып аттым эле? Жакшы иштеп коюптурмун деп мактанып атпадым эле, өзүмдү өзүм мактап аткам. 10:30да биринчи заказды алгам, ошондо 12ге чейин чистый таза 3000 иштептирмин. 3066. 12ден кийин 3036. Жакшы. Азыр 3дөн баштап нормальный кефтерди кармап туруп 2000 заказдардан бири 3тү таштап туруп, эртең менен бир аэропортко барып туруп, кайра бир келипсем, ошо менен уже мындай болуп калат экем да. 15 кыла аламбы же кыла албаймбы? 15 кылыш үчүн дагы 9000 иштешим керек экен, Аракет кылып көрөм. Не обещаю, но аракет кылып көрүш керек. Милфаларды алып келдим, милфаларды. Көрбөй эле койгула ал. Милфаларды. Көрсөңөр жүрөгүңөр түшүп калат, Кайра центрди көздөй чапкылайын. 18 минута 1616 рубль. Менимче нормально. Азыр кайра Кутузовскийге чыгып туруп эле. Чапканатка жеткирбей бара жатты кылып коебуз да. Так, светофор арту. Эшикти жебалы Яндекс сволочь үй жакка алып келип койду го. Жарым саатта 2145 рубльга. Не намекать этип атабы мени мага. Үйгө кирип кет, болду, иштедиң, жетет дегенсип, Ошону түшүнө албай атам да. Мен азыр биринчи эмени карайлы, биз статистиканы карап туруп, анан кийин решение принимать этели. Коэффициенттерди бир байкап дегендейчи. Так, 12ден кийин 6860 рубль болуптур азыркы заказ менен. 6 заказ 6860 рубль. Коэффициент центрда бар.
Аэропортту көздөй жөнөп кетебиз да. Көздүм өткөн бойдон. 10 миң боло эле экен. Общий болсо 9900 болуп калат экен да. Ушул жагы мага жакпай атат. Толук болмоюнча, толук болгондо өлмөк да. Росгвардия, полиция отчетасын. Доброе. Да, конечно. На работу? Да, только этот пассажир оставил. Ой. Так. Паспорт водительское. Не, водительское держу не надо. Ага. Арген, да? Да. Арген, регистрацию, пожалуйста. Сейчас. Ты официально работаешь, да? Да? Какая компания? Имеется в виду Ну, в ты Яндекс? таксист? В Яндексе? Ты через Яндекс работаешь? Да. Тогда получается не офицер. Ну, Это как у тебя. ну тут да. Арген Владимирович, все правильно. Договор, дай, пожалуйста. А рядом его нет сейчас. Честно, уже... Что ты с собой выносить? Ты же гражданин Киргизии, тебе Да. патент не нужен, тебе нужен трудовой договор. Вот у тебя регистрация сразу на год сделана. А на основании чего она сделана? На основании... На основании трудового договора. Да, все Ты правильно. должен его тоже предъявить. Просто редко спрашивают, поэтому дома там снился, все вместе оставил. Так, посмотрим, Андрюк. ID 15 12 Табелов Арген. Арген. Ау. Так, смотри, у тебя нарушение статьи 18.8 административного кодекса. Нахождение иностранного гражданина на пределах Российской Федерации без постановки на миграционный учет. Вот эту вот регистрацию, тебе ее отменили 1 августа. 1 Ты августа. сделал новую регистрацию Каширское шоссе. Она Да, у тебя на была 3 месяца. до 29 октября она у тебя. Да. А тебе ее отменили 8 августа. То есть через 8 дней после этой. И той регистрации у тебя отмена идет. То есть это там тебя выписали с тех адресов, где ты находился. Вот, поэтому сейчас ты должен будешь приехать с нами, ты эту машину закрывай.